2 350 000 сомго сиздер азыр мына ушундай обычный эч жерден таппайсыздар, туугандар. Негизи баасы дагы чөнтөккө ылайыктуу болуп, арзан чыгып калды. Биз азыр Ош шаарындагы Салиева 20 адресте турабыз. Өзүңөр көргөндөй эле, мына ушул жерде ориентирлар боюнча Манас ата мечитин алып туруп келе бересиздер. Мына ушул жерде дагы Дөөлөт плюс баня бар, анан кийин балбандар күрөшө турган спорт комплекс дагы бар. Жалпы этажы ушул жер 5 этажкалуу сатып жаткан бир бөлмө. Бул мынакей экинчи этажда жайгашкан. Ана пластиконикти көрүп атасыздар, мына ушул жерде жайгашкан. Эми, достор, мен азыр кирем, бир катар сиздерге толук кылып көрсөтүп берем. Сиздер видеону жакын достор менен бөлүшүп, лайктан басып отуруңуздар. Сатылып жаткан бир бөлмөлүү общага мынакей кирип келдик, жүрүңүздөр. Түз эле кирип келгенде мына ушул жак ажаткана экен. Өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей ажатканалар дагы орто. Мына жакта душ, анан кийин топка, кладовка ушул жакта экен. Эми мына бир катар көрүңүздөр, мына ушул жер кухня, бир катар ушул жерден тамактарды кыласыздар. Анан кийин домдун арткы бетине келе турган болсок, мына жерде спорт комплекс, Дөөлөт баня, баардыгы мына ушул жерде жайгашкан. Бул жерде негизи суу, светтен эч кандай проблема жок. Напор менен чыгып атканын көрүп атасыздарбы? Баардыгы тең центральный канализацияга уланган. Туугандар, жүрүңүздөр. Мен азыр сиздердин ала турган общагаңыздарды көрсөтүп бере турган болсок, кирип келгенде жакшынакай моундай жыгача иштери менен. Жалпы аянты мына ушул жер 18 метр квадрат. Караңыздар, жашоо ыңгайлуу, суу, свет, могул отопление, биз айттык, центральный канализацияга уланган, айнектери могу жакшынакай пластик айнектен, коросу да кеңири. Каалаган убакта келесиз, машинаңызды парковка кылып кетсеңиздер болот экен. Бул жерге мектеп менен балдар бакчалары, өзүңүздөр билгендей эле, аябай жакын жерде жайгашкан, көрүңүздөр. Анан мына ушул жакта Кудайберди запчасть базарга дагы жакын. Кимде ким иштеген болсоңуздар, азыр мына ушу каникул бүтүп, студенттердин окуу башталды, мектеп, эми карап көрсөңүздөр болот экен. Туугандар, азыр биз тарткан общагтардын эң арзаны мына ушул болуп калды, 2 350 000 сом. Документтери тактана, сразу жаккан болсо келесиздер, оформление кылат, өткөрүп бересиздер. Ремонтторду көрүңүздөр, мен бир катар толук ремонтторду жакшы кылып көрсөтүп берип атам. Кимде ким мына ушул общага жаккан болсо, ушул видеону жакын досторго бөлүшүп коюңуздар, анан Окуй KG каналына катталганды унутпаңыздар.